Азыр АКШнын элчилигине келип атасыз, Ооба, азыр АКШнын элчилигине келип. Даярдыктын максаты ошол да бирок. Даярдыктын максаты ошол, бирок айларда кичине серьезнорук болуп кетти. Жок, мен баягы сүйлөшүүлөрдө айттык, мен даяр элемин. Бойка менен минип даярданып атасызбы азыр? Ооба, бойканы минип даярданып атам. Эгерде Өзбекстанда чийинге боло турган болсо, Кыргызстан барышы керекпи? Ойлонот экенсиң, алар жакшы көп удар жээлик, көп удар жегенден аларда кичине карап эңкейип калат. Көрөрмандар биздин көрөрмандар сатып эле алыптыр. Достукка сиз контракт менен ойнойсузбу же намыспы? Мен билбейм, 10 жылдан кийин защитада ойноп каламын деп ойлойм. Ошо ынтымакка же Сары Өзөнгө сүйлөшүштө ойнойт белең эсти бар. Мен оюмча 100 000 доллар жетпей калат го дейм. Жетпейт 100 000 доллар. Жетпейт. Силе Ошто дагы ушундай чүйдөй же таластай болуп команда оюндар болгондо биз жактан көп балдар чыкмак. Саламатсыңар урматтуу Азаттыктын көрөрмандары жана ошондой эле көкбөрү сүйүүчүлөрү. Назарыңыздарда маекти талкуулайлы деп турабыз. Кыргызстандагы белгилүү улакчылардын бири Манас Ниязов менен. Биздин бүгүн маекке дагы өзгөчө бир себеп болуп отурат. Себеби Манас Ниязовду акыркы учурда ошо АКШга машыктыруучу катары чакырып аткан тууралуу көп маалыматтар жүрүп аткандан, анын үстүнө азыр дагы өзү АКШнын Кыргызстандагы элчилигинен келаткандан дагы жолугушуп, акыркы маалыматтарды өзүнөн дагы угалы деп билдик. Эмесе Манас Ниязов биздин студиябызда. Манас мырза, саламатсызбы? Саламатчылык. Сизден эфир башында сураныч, кенен жооп бериңиз эми колдон келишинче ачылып чачылып, себеби Азаттыкка биринчи жолу ушундай ири интервью берип атсаңыз керек. Көрөрмандары дагы ушу сизден бир кенен ачылууңузду суранып атса керек. Эмесе сөздү ысыгынан эле баштайлы, ысык жаңылыктардан эле. Азыр АКШнын элчилигине келип атасыз, Ооба, азыр АКШнын элчилигине келип атам. Эмне сүйлөшүүлөр болуп атат? Жанагы айтылып аткан маалыматтардын канчалык чындыгы бар дегендей. Бүгүн эмне сүйлөшүүлөр болду? Бүгүн ал жака барып биз өзүбүздүн шарттарды койдук. Кандай шарттар? Сүйлөшүп, ал жактан мен айттым, мен бул жакта оюндар болгондо бара албайм. Алар мына ушул ай сентябрь, октябрга кел деп чакырышкан экен. Мен барсам ноябрдан барайын дедим. Демек сиз машыктыруучу болуп, ошол эле учурда Кыргызстандын дагы ири турнирлерин кое бербейин деп атасыз, Ошондой сыяктуу кылайлы дедик. Анан кийин бул жактан федерациянда шарттар бар. Анан ал жактан оюн кылып, ал Америкадан оюн кылып, ал Тайгазан менен американецтерди бул жакка алып келип, бул жактан Кыргызстандан оюн кылып, ушул көкбөрүнү өнүктүрөйүн деп атабыз. Ошол туурасында сүйлөшүүлөр болду бүгүн. Демек, сиз менен чогуу анда федерациянын өкүлдөрү да барыптыр да бүгүн? Ооба, мен менен чогуу федерациянын өкүлү барып, экөөбүз барып сүйлөшүп келдик. Сиздер баягы чакырганда, баягы мындайча айтканда сүйүнүп гана кетип калбастан өздөрүңүздөрдүн кандайдыр бир шарттарыңыздарды да коюптырсыздар да анда. Ооба, биз дагы барып туруп, бүгүн сүйлөшүп өзүбүздүн шарттарды түшүндүрүп, ушундай болсо биз дагы макул дедик. Анан алар азыр ойлонуп атат. Демек, жалпылап айтканда, сиз биринчиден турнирлерди кое бербейм дедиңиз. Экинчиден федерация Тайгазанда болсун деп атат, ал жагы. Федерация койгон шарттар боюнча айта кетсем, федерация койгон шарттар боюнча ал жакта да оюн болуп туруш керек болуп атат. Кыргызстандыктар барып, жок дегенде бир команда барып, ал жакта оюн көрсөтүп, эми Америка АКШ менен биздин Кыргызстан мындай связда болуп, алар бизге келип оюн кылып, биз жака барып оюн кылып, ошондой шарттарды койдук. Тайгазанда оюн кылышты. Негизги принципиалдуу маселелери. Ал эми Американын АКШ тараптын шарты кандай экен? Алар эмнени сунуштап атышат? Алар сунуштаганы мени келип, алардын негизги максаты мени 2020 Түркияга көчмөндөргө даярдап алып барсын деген максатта чакырышыптыр алар мени. Команданы, Команданы 2020 ошо Түркияга даярдап алып барыш максатта чакырышыптыр. Негизи бүгүн мисалы сиз азыр элчиликтен келе атасыз да, бирок бул сүйлөшүү процесси буга чейин эле башталса керек. Канчадан бери ушундай сүйлөшүүлөр болот? Эмнеден башталды бул сөздүн башы? Негизи бул сөздүн башы могу көчмөндөр болду. Былтыркы көчмөндөргө келишкен. Ал жактан келгенде мага подарка алып келишкен экен. 3-4 подарка беришти. Анан ал жерде переводчигим менген. Ал жерде сүйлөшкөнбүз, алар менин номеримди алышкан. Анан ошол жерде сүйлөшүп жүрүп, алар WhatsApp'тан жазат эле. Анан мен бир досум алардын жазганын жөнөтөт элем. Эми түшүнбөйм мен. Которуп берип ошентип сүйлөшүп жүрдүк. Анан алар ошондо чакырып баштаган. Биз жака келип, бизди кичине оюн көрсөтүп, биздин балдар кичине үйрөтүп деп анан ошондо эле сүйлөшүүлөр башталган. Анан кийин ушул акыркы айларда кичине серьезнорук болуп кетти. Бат-баттан сүйлөшүп баштадыңыздар. Жакшы экен. Негизи баягы өзүңүз деле ошо сунуш келип түшүп атканда мен машыктыруучулукка даярмынбы деген суроо, же болбосо барсам эмне болот деген сыяктуу суроо өзүңүзгө да бериле баштады окшойт. Анан баягы бере турган суроом,
Ушул кандай кыйынчылыктарды көрүп атасыз эгерде АКШга машыктыруучу болуп бара турган болсоңуз? Эмне тапшырмаларды аткарыш керек дегендей? Ал жака эми барып жөн эле ойногондо барбайсың. Ал жакта иш оор менин оюмча. Эми ал жака баргандан кийин эми Кыргызстан ушул эле экенго дедирбей, катуу нерселерди үйрөтүп, жакшы нерселерди үйрөтүп, аларды жакшы даярдап, оюндарда жакшы ийгиликтерге жеткизиш керек. Жок, эми ал баягы сөз менен ооба ошондой. Бирок мисалы үчүн Москва, Красноярсктагы командаларды эске алсак, баягы көкбөрү команданы түзүп коюш бат эле экен да, эми тыйын каражат болсо дегеним да. Бирок ошол эле учурда баягы оюндун деңгээли боюнча суроолор калат экен. Мисалы үчүн ошол эле Москвадагы оюнду быйыл көрдүк, биздин дагы Кыргызстандан командалар көрдү. Эми команда, Москванын командасы дагы өсө турган, өнүгө турган жолдо экен да. Алдыда дагы аткара турган иштери көп экен. Ошондуктан сиздин баягы түсө турган Американын командасы деле баягы деңгээл көрсөтүш керек да, эми баягы жөн эле команда эмес. Ошону түзүш үчүн бир канча убакыт керек деп ойлойсуз да? Менин оюмча ал жакта бир 2 жылдай жүрүш керек. 2 жылдай. Ал жакта да кыргыздар көп экен, биздин кыргыздар. Анан ал жактагы биздин кыргыздарды, ал жактагы ошо американецтерди чогултуп алып, оюндарды өткүзүп, ошентип эми кошуп кыргыздар менен аларды кошуп оюндарды кылсак ошондо өнүгүп кетеби деген ой болот. Ал жакта кыргыздар менен байланыш жүрүп атабы? Диаспорасы мененби же кандай? Жок, ал жакта менин досторум бар, ошолор менен кыргыздар көп экен ал жакта, ошолор менен байланыш турам менчи. Сиз деле мындайча айтканда өзүңүз акырындык менен даярдана баштаптырсыз да, мындайча айтканда. Кичине даярданып баштадым. Эми баягы негизги кеңешүү, могу консультациялык иштерди ким менен жүргүзүп атасыз? Ошол жака баруу барбоо тууралуу, мисалы барсамбы, барбасамбы деп бирөө менен кеңешип атасыз да? Мен эң биринчи үйдөйлөр менен сүйлөшкөм. Үйдөйлөр менен сүйлөшкөндө апам каршы болуп аткан. Эми чын айтсам үйдө эң кичинекей баласымын. Үйдүн ээси дегенде, ата энем мен кичине бир жака кетсем эле, Бишкекке бир айга келсем эле, ортосуна бир барып же 2 барып келем үйгөчү. Ошо тез эле сагынып калышат үйдөгүлөр. Анан кийин ошону апам кичине каршы болуп аткан. Азыр кичине макулдугун берип калыптыр. Анан ошо үйдөгүлөр менен кеңеш түзүлгөн биринчи. Негизи барганда кандай элестетип атасыз? Бул эми баары АКШ бул эми чоң, мындайча айтканда, маркетинг да. Ошол эле бренд деп айтсак болот, СМИ жагынан жалпыга маалымат каражат. Ошол эле мисалы үчүн Хабиб Конор, мисалы одон айтканда да, Америка барганга чейин ким эле, баргандан кийин кандай болуп кетти, абройлор канчалык өстү. Сиз дагы ошондой көкбөрүнү ошондой өнүктүрүп кете аламы? Ошол эле учурда баягы Кыргызстанда эми сиз алчу кубоктун баарын алдыңыз окшойт да. Анан ошо Америкага дагы өзүңүз дагы аябай кызыктарлыгыңызды билдирип атасызбы же дагы эле мындайча айтканда ойлонуу процессиндесизби? Жок, мен баягы сүйлөшүүлөрдө айттык, мен даяр элемин. Ошол биз койгон шарттарга алар даяр болсо, ошондо менин оюмча көкбөрү өнүгүп кетет. Ал жакта дагы оюндар болуп, ошондо көкбөрү өнүгүп кетет да, биз койгон шарттарга эсли алар көнсөчү. Биз негизи биз даярбыз, алар эсли даярдыгын берсе эле кетебиз. Дагы кийинки жолугушуу качан болгон андай болсо, анан процесс качан башталат? Ордунан жылат да, эми сүйлөшүү процесстери биякта болот атыр. Эми азыр дагы 1-2 адам менен сүйлөшүш керек экен. Кыргызстанда 1-2 адамдар менен сүйлөшүш керек экен. Ошолор менен сүйлөшсөк, ушу бир болсо, ушу ноябрларда кетип калабызбы? Ноябрларда. Сиз кандай, мындай үй бүлөңүз менен кетесизби же кандай кыласыз? Мындай өзүңүздүн шарттарыңызды койдуңузбу ошол жагынан? Өзүмдүн шарттарымды койдум, эми ал үй бүлө тууралуу сүйлөшпөдүк. Биринчи барыш туурасында сүйлөштүк. Алар макулдугун берсе, анан ал туурасында сүйлөшөбүз. Дагы көбүрөөк сүйлөшүүлөр алдыда экен да, э? Дагы көп сүйлөшүүлөр болот. Макул, анда АКШны ушул жерден жыйынтыктап туралы, башка суроолор көтөрөлү. Эми жалпы эле суроо, баягы достук командасында азыркы учурда акыркы эмне жаңылыктар болуп атат, эгемендүүлүк турнирине даярдык кандай болуп атат деген да? Достук командасында азыр жаңылык деле жок. Балдар ошол бойдон. Ошол эле бойдон. Буюрса бойко чыгат, жаңылык. Оюнга чыгат. Өзүңүз мүнчө чыгасыз? Өзүм чыгам. Анан эртең сбор башталды. Даярдык башталды. Даярдык башталды. Каякта жүрүп атат? Бишкектеби, көлдө? Азыр Бишкекте жүрүп атат, эми кичине туруп көлгө кетебиз. Демек, достук командасы баягы көлдө оомат көбүрөөк эле, дагы деле болсо бирден кайтпайлы деген ой менен эрте эле баштапсыздар да даярдыктарды? Эми баары Алла Тааланын буйругу менен болот. Эми алдын ала утабыз деп айтыш кыйын. Даярдыктын максаты ошол да бирок. Даярдыктын максаты ошол, бирок эми көрөбүз, оюн көрсөтөт. Бойко менен минип даярданып атасызбы азыр? Ооба, бойканы минип даярданып атабыз. Кандай өзүнүн сезиши, баягы сууту кыйын болот деп айтып калчу элеңиздер? Жок, бунусунда жылда эттүү болуп калчу эле. Быйыл эттүү эмес, жакшы эле, буюрса жакшы эле табана келип калат го дегем. Жакшы эле жүгүрөт, буту жакшы эле.
Буту жакшы болуп калды. Жакшы экен, кабарыңыз жакшы экен. Шторм аты эмне болот? Баягы көлдө 9-майда жакшы эле бири-бириңиздер таанышып калдыңыздар. Ал эмне болгон атат? Эми Штормду дагы буюрса чабат окшойбуз. Командада эле. Командада эле чабат окшойбуз. Мен эми бир болсо 2 ат чабам да. Бойканы алмаштырып. Мындайча айтканда, келечекте Штормго дагы байлайын деген бир кыялдарыңыз, үмүттөрүңүз бар окшойт. Ооба, келечекте Шторм дагы аябай жакшат экен, акылдуу экен. Эми биринчи кечегинде биринчи оюн болуп калды. Эми буюрса аны дагы үйрөтүп алсак жакшат болгудай. Бойко тууралуу сөз болуп кетти, ушу ысымда берип алайчы. Кечээ Инстаграмда ушу Манас Ниязовго кандай суроолоруңар бар десем, ушу Бойконун тукумдары бар бекен Манаста, сурап көрчү деп атат да, кулундары барбы деп. Бойконун негизи өзүнүн баласы жок. Өкөлөрү бар. Өзүңүздө барбы? Жок, өзүмдө жок, эми командада бар. Командада, достуктабы? Достуктабы. Демек жаңы оюнчулар келдиби достукка? Жок, ошол мурдагы эле состав боюнча чыгабыз. 9-майда состав боюнча чыгабыз. Эми көчмөндөр тууралуу деле бир сыйра сурап өтөйүн. Баягы күзүндө Кыргызстандын өзүндө талашта болот деп атпайбы? Баягы Суу Самырга сиздер барбаганыңыздардан көбү кызыгып да сурап атат да, талашка барабы депчи. Эми буюрса көчмөндөр болсо сөзсүз барабыз. Кайсы команданын курамында барасыз? Алдын ала сүйлөшүп? Ал жакта областной болот экен. Эми ошондо кош болуп барабыз да. Кошо болсо болуп барасыздар. Азырынча баягы даярдык башталды элек болсо керек. Даярдык башталды элек, эми башталат. Мондай суроода быйыл дүйнөлүк чемпионат Өзбекстанда өтөт деген сөз болуп атпайбы? Анан болгондо дагы баягы Тайгазанда эмес, Чийинде болуп калышы мүмкүн деген сөздөр болуп атпайбы? Сиздин пикириңиз кандай бул жаатта? Эгерде Өзбекстанда Чийинге боло турган болсо, Кыргызстан барышы керекпи? Эгер бара турган болсо кандай болуш керек? Барбай турган болсо кандай болуш керек? Негизи бир эсептен караганда барбай койгондо туура болот. Негизи биздин Тайгазанды жок кылып салып атпайбы аларчы? Эми ал жерде биздин Тайгазанды жок кылып салган себебинен барбай койсо болот, бирок негизи барып Тайгазанды жок деле утуп койсо болот да. Жакшы даярданып барып. Ошондо сиздин жеке пикириңиз кандай? Жеке пикирим барыш керекпи же барбаш керекпи? Если Тайгазан жок болсо барбай эле коюш керек дейм. Сиз өзүңүз ошентип ойлойсуз. Инстаграмдагы суроолор деп бөлүк кылалы. Кечээ ошо көп суроолор беришти. Өзүңүз көрүп атасыз, арасынан тандап алдым. Колдон келсе ачык жооп бериңиз. Бул сиздин көрөрмандарыңыздын түз суроолору. Жогорудагы менин суроолорум болчу. Байыш Ниязов достукка келет бекен, качан дейт. Агаңыз Байыш командадан Баяман иниси үчүн кеттиби деп атат да. Буга кандай деп жооп бересиз? Командадан Баяман иниси үчүн кеткен жок. Командадан травма алып калып, ошо эс алайын деп кеткен. Эми буюрса, бирок азыр жакшы. Бир болсо оюндарга келип калат. 31-inde келбейт. 31-inde айтыш кыйын, эми билбейм, азыр ден соолугу жакшы болуп калды, келип калышы да мүмкүн. Бирок Баяман менен кандайдыр бир себеби барбы? Командага келбей калышына дагы? Жок, андай себеп жок. Травма алып эле кеткен командадан. Ошондой эле. Острыйга эмне болгон дейт? Острыйга эчтеке болгон жок, Острый эс алууда. Ошто эс алып жүрөт. Ошто азыр. Мондай да суроо келиптир. Нарындын Кыран командасына сунуш түшсө ойнойт белеңиз дейт. Эми достук командасынан кетпейм го дейм, башка командага. Ошол жака байланып калгансыз, мындайча айтканда. Негизи жанакы Ома келдиби достукка дейт. Оманы биздин көрөрмөн. Ошонун атын дароо сурап алайынчы, Омабы же Омобу? Ома деп койгон. Ома. Ал биздин бир көрөрмөн алыптыр. Буюрса эртең даярданабыз ошо узбордо. Тренировкада аттар менен жаткызып көрөбүз. Жакшы болсо кошобуз буюрса. Азыр ошо даярдыгыңыздарда Ома аралаша баштады. Аралаша баштады. Кандай сүйлөшүүлөр менен келди? Ошол Ома, ошо көрөрмандар алып берди. Биздин көрөрмандар сатып эле алыптыр. Каяктан? Кеминденби? Кеминден. Ошондо ким мине турган болуп атат Оманы? Ал Тошно тактар элек. Азырынча баягы өзүнүн текшерип кошулбайбы, ал да тактар элек. Бирок келген үчүн. Мындан ары достукта көрүп калат экенбиз да. Бул бир философия маанисинде бир суроо экен. 10 жылдан кийин Көкбөрүнү кандай кылып деп элестетесиз дейт. Сизденчи? Эмнеден эле машыктыруучулукка өзүңүздү байлап аткандар анда 10 жылдан кийин? Машыктыруучу болуп кетет окшойсуз. Билбейм, 10 жылдан кийин защитада ойноп калам го деп ойлойм. Дагы деле кетпейсиз Көкбөрүдөн? Жок, Көкбөрүдөн кетпей, защитада ойноп калам го деп ойлойм. Өзүмчө бир команда алып чыгып ойноп калсам керек деп ойлойм. Мына ошо өзүнчө команда дегениңизден мен
Достук эки командасы эмне болду? Манас Ниязов Оштон команда чыгарам деген сөздөр болгон экен, ушул тууралуу маалымат берип койсоңуз дейт. Ушул тууралуу кенен бериңиз. Эми Оштон команда чыгарам деген чын, негизи чыгарам, бирок эми азыр кичине жаштык кылып атабыз. Эми кичине жашым кичине чоңойлу. Анан кичине убакыттар өтсүн. Ошондо чыгарабыз буюрса. Оштон команда негизи кандай кыялдар барбы? Кандай кылып чыгарайын деп атасыз? Эми ал жактан чыгарганда эми жалаң жаш балдар чогултабыз. Эми өзүңүз да ошого чабайын деп атасыз. Эми чаппасам да тренер болуп, ошол жакта карап, жаш балдарды өстүрүп жүрөбүз. Бул эми кандай? Бул сиздин кыялыңызбы же максатыңызбы? Оштон бир күчтүү команда чыгарыш керек деген бир өзүңүздүн бир максатыңыз болсо керек. Ошон үчүн келдиби бул ой? Эми Оштон эмес, негизи Кыргызстандан эле чыгарам деген ой бар. Эми жалаң жаш балдарды чогултуп. Мындай эле клуб сыяктуу кылып. Клуб сыяктуу кылып. Демек бир гана Ошто эмес, терейин отурсуз да. Жакшылап. Ошондо азыр деле сизден суранып атса керек. Түзө бербейсиңби команда? Сиз менен ойнойт элек деген. Эми азыр чын айтканда жазган балдар көп, жаш балдар көп жазат. Ушундай качан команда ачасыз, качан ушундай болот деп. Эми ошолорго айта кетет элем. Эми азыр 2-3 жылдын ичинде ачпайбыз ал команданы. Ачсак бир 5 жыл же 10 жылдан кийин ачабыз. Өзүм ачам да. Мындай Көкбөрдө жүрөсүз да. Кошумча суроо болуп кетти да. Ушу Көкбөр командасын түптөш үчүн канча финансылык каражат керек? Мен оюмча бир $100,000 жетпей калат го дейм. Жетпейт, $100,000. Жетпейт. Көкбөргө акча көп кетет. Чынын айтканда 12 баланы бир күн багыш кыйын. 12 баланын багасын, 12 ат багасын, кызычысы көп анда. $100,000 бул бир сезондо да, же негизи эле түптөшүнө? Негизи түптөшүнө. Аябай эле чоң кыйын баягы чыгаш экен. Дагы бир суроо, ошо Ынтымакка же Сары Өзөнгө Сулучучта ойнойт белең эстип атат. Эми достуктан билбейм, достуктан кете албайм го дейм. Эгерде мисалы үчүн мындай сизди ынандырган бир сунуш менен болсочу, Сары Өзөнгө достукка, ошол эле мисалы достук командалаштарыңыздарбы барып кел деп атса? Билбейм, айта албайм. Убакыт келсе көрөбүз. Эгер сунуш түшсө дейсизби? Достукка сиз контракт менен ойнойсузбу же намыспы? Намыс. Намыс менен эле, мындай эле. Негизи кандай? Акча сунуштабай өздөрү эле билишеби? Эми өздөрү сунуштабайт эмес, эми алар өздөрү билип деле берип турат мага. Жакшы нерселерди кылып беришти. Мындан ары да кылышат буюрса. Жардам беретиндик. Жардам беришет. Мындай кагаз түрүндө контракт түзүп, андай нерсе жок. Эми негизи өздөрү да капа кылбайт. Түзбөйсүз дагы? Түзбөйм дагы. Ошто эмнеге командалык оюн өнүкпөй жатат дейт? Бизде өнүкпөгөн себеби бизде аламан улак бар. Биз жакта аламан улак кызык. Биз жакта аламан улак жума күнү эле болбойт, калган күндө болот. Эми ошол жака көп балдар, көп адамдар ошол жака бурулуп кеткен. Если Оштодагы ушундай чүйдөй же таластай болуп команда оюндары болгондо биз жактан көп балдар чыкмак. Биз жакта көп күчтүү балдар да көп. Ошо биз жакта ошо команда оюн болбогон себебинен көп бала чыкпай атат деп ойлойм да. Негизи тенденция кандай? Баягы сиз эми 5-5 ойноп жүрөсүз да. Эгерде Оштодагы ошондой мисалы көбүрөөк убакыт берсе, 5-5ке үгүттөп баягы болсо кандай болот? Анын потенциалы кандай? Менин оюмча ошо көбүрөөк оюн болуп, эми ошо аламандардын ордуна командалык оюндар болсо биз жактан көп бала чыгып кетип күчтүү болуп кетет го дейм. Бирок буга чейинки жылдарга салыштырмалуу 5-5ке кичине баягы кызыгуу барбы? Жок, кызыгуу бар. Акыркы бир 5 жылдын ичинде ушу менин оюмча ошо акыркы 2016 көчмөндөр болду. Ошондон кийин эл көп кызыгып кетти. Биз жакта дагы элдер көп кызыгып кетти да команда оюндаргачы. Анын үстүнө эң негизги мотиватор сиз анан достук командасы болуш керек. Ошондой болуп, биз жакта дагы азыр негизи болбой атат эмес, болуп атат оюндар. Жакшы балдар чыгып атат. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, Оштон да бир 3 команда чыгып калды. Эми секен чыгып атат. Манас Ниязов 2018-жылкы көчмөндөр оюндарынан кийин өзүн жакшы формада көрсөтө албай жатат дейт. Акыркы 2 жылдан бери өзүңүздүн баягы формаңызга кандай боло бересиз? Өзүңүздүн оюңузга баягы купулуңуз толуп атабы? Негизи чын айтканда мен да анча купулум толбой атат. Эми ал эмне себептен экенин билбейм. Эми тренировка кылып атам, бирок жакшы аракет кылып атам. Эми баары Алла Тааладан экен. Бирок баягы жыл өткөн сайын баягы токтоолук болот болуш керек баары. Жыл өткөн сайын токтоолук болот экен. Мурда чоң кишилер айтчу эле. Эми жашың өткөн сайын ат чабыштан да коркуп каласың деп. Жыл өткөн сайын токтоолуулар да болот экен.
Азыр мисалы оюнда сиз эмнеге басым жасап калдыңыз? Мурда мисалы өзүңүз айткандай баш от менен эле кирип жүрчү элеңиз. Азыр эмнеге басым жасай баштайт экенсиз? Эми азыр кичине эмнеге? Азыр кичине ден соолукту карап так калат экенсиң. Анан мындай жаш балдардын баягы албуттан ойноп атканын көрүп, өзүңүздү көрүп, мен деле ушундай болчумун, мен деле ушундай эч нерсени карабай эле ойночу экенмин деп кээде мындай өзүңүздү аяп коесузбу кандай? Кээде алиги болот экен. Мындай жаш балдар чыгып атат, жакшы жаш балдар чыгып атат, ошолорду көрөм. Ат келе атса да коркпой эле эңкей берет. Анан ойлонот экенсиң, алар жакшы көп удар жейлик, көп удар жегенден алар да кичине карап эңкейип калат. Маалында Манаста ошондой болчу да. Ошондой маалында айтып атасызбы? Мындай да суроо келиптир. Күйөрман кыздарга кандай карайсың? Ат минип жүргөн кыздарга көз карашыңыз кандай дейт? Мен оюмча кыздай эркекте болуш керек. Анан кыздар ат минип жүргөндө дагы жакшы бир эсеби. Эркектердин арасында көп аралашпай, үйдө отурган андан жакшы болот дейм да. Мындай көп жактырып бербейт экенсиз да, ат минген кыздарды. Жакшы эле, бирок кыз бала үйдө отуруп чегимен болуш керек. Көп эркектердин арасына аралашпай. Ушул социалдык түйүндөгү жашоо сизге кандайдыр бир реалдуу жашооңузга таасирин тийгизеби? Тийгизет. Кээде жаман нерсе көрүп каласың, окуп каласың, эртең менен окуп каласың, ошол эртең менен кечке чейин насирең түшүп жүрөт. Маанайың түшүп жүрөт. Демек сиз баягы маани берет экенсиз да ошондой. Ошону айта кетет элем. Кээ бирде жаман жазып коюшат, анан ошону үйдөгүлөр, ата-энелер да окушты үйрөнүп алып турат. Баардыгы үйдө эле окуса керек. Анан окуйт, алар капа болот. Жакын кабыл алышат. Анан мен чын айтканда комментарий деле көп окубай калдым. Кээде насирең түшөт, кээде көтөрүлөт. Баса ошол мисалы үчүн комментарийлерге жок, азыркы акыркы күндөрдө вообще окубай калдым. Чын айтканда. Бирок туугандар окуйт да, ошол. Жок, эми туугандар окуйт экен, ата-энең окуп калат экен, уже баары заман жетишип кетти. Демек, баягы ошо негативдүү маалымат жазып атканда, комментарий жазып атканда баягы чеги менен ойлонуп жазыш керек экен деп. Далилдүү болсо жазгыла деген мааниде айтып атасыз, негизинен баягы сиз көп көрүүчүлөрдүн арасында эң көп эле баягы подписчик деп коет эмес беле? Ошондойдон сиз окшойсуз. Анан жүргөн жерден, баскан жерден элдин баары эле таанып сиз деген баягы көк бөрүдө алдыңкы оюнчулардын бирисиз. Өзүңүз жашоодо андайга деле көнбөсөңүз керек. Мындай жылдыз болгон жашоогочу. Анан канчалык сизге ошол эри шаркак болот, канчалык көндүңүз ушул жашоого? Жүргөн жерден эле баягы селфи кылып алалы, сүрөткө чыгып алалы деп аткан ачыкча болуп кетпейби сизге? Анчалык деле ачыкча болбойт. Кээде сүйүнөсүң. Анча-мынча жерлерге барсаң, келиңиз байке сүрөткө чыгып алайлы дейт. Сүйүнөсүң наоборот. Көнүп кетет экенсиң баарын. Көндүңүз андай жашоого. Келем акыркы суроо кылайын анда бүгүнкү күндүн. Нуржан Мелишбек уулу менен кол күрөштүргөнүң чынбы дейт. Ким жеңди дейт. Ушундай нота менен бүтүрөт. Ооба, кол күрөштүргөнүм чың. Нуржан жеңилип калганмын. Сиз жеңилип калдыңыз. Бул кандай эмне болуп эле? Каяктан? Сбордо жүргөнбүз, футбол ойноп атып, анан көлдө сбордо жүрүп футбол ойноп атып. Былтыр экен да анда, Мурдагы жылы окшойт. Футбол ойноп атып, анан кийин кол күрөш болуп кетти. Негизи ал кол күрөштүрүп жүрөт экен негизи таластачы. Мен негизи кол күрөшкө вообще кызыккан эмесмин экен. Ал жерде күрөштүрбөй турдум, анан элдер кел дегенден кол күрөштүрүп көрүп жеңилип калгам. Бул кандай кол күрөш мындайча айтканда эреже менен эле болду эле? Эреже менен. Же мындай азыркы тил менен айтканда тамаша иретинде эле болду эле? Ал жерде 12 бала болгон, 12 баландай общий эле күрөштүрүп көргөнбүз. Жалпы анда мага кызык болуп калды. Ким чемпион болду эле ошондо? Ошондо Нуржан чемпион болгон. Негизи эле ал эме кол күрөштүрүп жүргөн бала экен да. Негизи кол күрөштүрүп жүргөн бала экен. Сизге чоң рахмат, Манас мырза. Бизге келип, эфирге келип суроолорго жооп бергениңизге. Жанакы АКШга тууралуу пландарыңыз жакшы экен. Кудай буйрса, ошол ишке ашып, сиз эми АКШнын да командасын Кыргызстан болбосо дагы ушу азыр көк бөрүдө өнүгүп келаткан мамлекеттерге тең ата кылып даярдайсыз го деген терең үмүтүбүз бар. Аны менен да чектелбейсиз го. Дагы жолу чоң рахмат. Ишиңизге ийгилик.